Батыштан тогуз отун кетпеди, аталар көлөр эмес, кала берди таң алдында. Биз турмушта агалар да кечпеди, эй, алыста адам канын кечпеди, агалар жаран эмес, кала берди бомба алдында. Бул турмушта, эй, алыстан сезбели, турат бүгүн бардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды. Балам мына төшөгүнөн турдула, мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, эс олушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдаш, укмуш болчу күлкү менен ыржактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди өлүп жыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң». Ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан. Самак аны өөп өөп актыган, улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык күйөктү. Бир кыштакка кирип бардык жол сүрүп, бүкүлдөтүп үмүтү зор жүрөктү. Бир короодо бала турат байланып, таппай калдык бул не шумдук айланып. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал баланы биз таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласа. Наристени бошотуудан, байлоодон аттап буттап чуркап кетип барат. Ыйлап турган ал баланы таң жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти, коюп койгон жол минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана куткуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма тартылат ошондогу алаканы баланын. Согуш десе көз алдыма тартылат ошондогу алаканы баланын. Бирок алар тирүү калып миң ырда, бүтпөс тарых болуп калат кийин да. Биз көрбөдүк жеңиш кантип келгенин, биз көрбөдүк кыйын кездин бирин да. О, замандаш, ырда бүгүн жеңиш ырын ураалап, неге тынчтык баркын билбейт бул азап? Кээ бирөөлөр неге тынчтык деп билбейт, ак бешикте жатса ымыркай ыңаалап. Колу буту кесилсе да көбүнүн, көрүштү эле амандыгын элинин. Жер кучактап канча эр калды ааттин, жеңиш менен алмаштырып өмүрүн. Ата журттун бүгүн көрүшкөн аталардын биз кештик итаасында, жерге бизди тынчтык гүлгө бөлөгөн жеңиш күндүн улуу баасында. Душмандарын биздин ыйык жергенин, божурачуу качан кантип жеңгенин, ойнок кезде колсуз бутсуз аталар ойлобогом оттуу жерден келгенин. Кандуу кармашта кайткан жок кайра батыштан.